Кутмандуу күнүңүздөр менен, акыркы кабарлар менен таанышып алыңыздар. Студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Саламатсыздарбы? Министрлер кабинетинин төрагасы Кылбек Жапаров дүйнөлүк банктын Борбор Азия өлкөлөрү боюнча аймактык директору менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар Кыргызстан жана дүйнөлүк банктын кызматташуусу, өз ара аракеттешүүсү жана актуалдуу маселелердин чөйрөсүн талкуулады. Атап айтканда, энергетикалык тармактагы реформаларды жүргүзүү, энергиянын жаңырып туруучу булактарын пайдаланууну кеңейтүү, күн энергиясын өнүктүрүү боюнча долбоорлорду иштеп чыгуу маселеси сүйлөшүлдү. Мындан тышкары, мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзамды өркүндөтүүгө тийиштүү пикир алмашуу болду. Ош облусунун райондорунда арзан көмүр сатуучу 37 салдык база ачылды. Араван районунда арзан көмүр сатуучу 4 жай уюштурулуп, анда кара алтын 4 сом 80 тыйындын тегерегинде сатылып жатат. Алгач көмүр аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берилүүдө. Жашоочуларды арзан көмүр менен камсыз кылуу үчүн бел алма көмүр кенинен чыккан көмүр айыл өкмөттөргө жеткирилүүдө. Араван районунда жалпы көмүр сатуучу 26 пункт бар. Алардын ичинен 8 жайда айыл өкмөт тарабынан арзандатылган көмүр сатылууда. Райондо 139 миң калк жашаса, анын 6039 жакыр үй бүлөлөр. Президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн тапшырмасы менен аймактарда арзан көмүр сатылуучу 37 салдык база ачылган. Ноокат районунда 10, Каракулжада 2, Араванда 4, Карасууда 5, Алай жана Чоң Алай райондорунда 3 жерде арзан көмүр сатылуучу жай иштеп жатат. Анда кара алтындын баасы 4 сом 50 тыйындан тарта 5 сомго чейин. Сарымогол айылынан келген көмүр гана жолдун алыстыгынан 5,5 сомдон сатылууда. Айыл өкмөттөр боюнча 8 точкада арзандатылган көмүрлөр сатылат да элге. Бул 4 сом килограммы 4 сом 70'ден 5 сомго чейин. Бул эми баягыл орто катмардагы же болсо баягы ушу бюджетте иштеп жүргөн ушундай эле баягыл дыйканчылык кылып жүргөн адамдар алат да 8 точкада арзандатылган көмүр. Кайтарымсыз көмүрдү болсо социалдык паспортко ылайык жакыр жашаган үй бүлөлөргө, муктаж болгон үй бүлөлөргө тараптырып атат. Бүгүн Ош шаардык мэриясы калаанын 2021-2025 жылдардагы социалдык экономикалык өнүгүү программасын коомдук талкууга койду. Ага шаар мэри Алмаз Мамбетов катышып, алгачкы жолу шаарда өнүгүү программасы коомдук талкууга чыгып жатканын белгиледи. Программа келечекке татыктуу шаар деп аталып, шаарды мындан ары өнүктүрүүнүн негизги багыттарын өз ичине камтыйт. Максаты жакынкы келечекте шаар тургундарынын жашоосун ар тараптан жашыртууга ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү. Долбоордун эң негизги приоритеттүү багыттарынын бири болуп, жашоочулардын эң негизги көйгөйү болгон үзгүлтүксүз таза суу менен камсыз кылуу маселеси да каралган. Шаар мэри бул көйгөй жакынкы 1-1,5 жыл аралыгында чечиле турганын айтып, билим берүү, туризм, жол маселеси, санариптештирүү, шаардагы эскилиги жеткен имараттарды оңдоп түзөө жана башка бир нече иштер программанын негизи түзгөнүн кошумчалады. Ал эми программаны жалпы каржылоого 18 миллиард сомдон ашык акча каражат жумшалып, анын ичинен 2,13 миллиард сом жергиликтүү бюджеттен, 1,38 миллиард сом республикалык бюджеттен, 1,14 миллиард сом ипотекалык жана өздүк каражаттардан, ал эми 13,78 миллиард сомду инвестиция түрүндө алуу пландалган. Бул жерде эң биринчи приоритеттердин бири бул ушул биздин шаарыбызда таза суу менен элди камсыздоо. Бул боюнча 12 иш чара көрүлүп атат. Мына бүгүн көчө күнү эле ушул Ташкенттен гидропроектный институттун өкүлдөрү келип кетишти. Маселени чечсе болот экен. Таза сууну Кудай буйурса, ушул өткөндө дагы президентибиз Садыр Нуржоевичте айтып кетти. Ушул боюнча дагы бир жыл 1,5 жылдын ичинде ушул таза суу маселеси чечилет, Кудай буйурса. Экинчи маселе бул ушул санариптештирүүнү коюп атабыз. Санариптештирүүнү шаарыбызга киргизишибиз керек. Бул санариптештирүү элдин жашоосун жөнөкөйлөтөт жана жакшыртуу болот.
Бүгүн Ош шаарында 4-чү эл аралык аттестелинген медицина жана стоматология Медэкспо Юг 2021 аталышындагы көргөзмө ачылды. Көргөзмө президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү, саламаттыкты сактоо министрлигинин жана Ош шаардык мэриясынын колдоосу менен Биэкспо көргөзмө компаниясы тарабынан уюштурулган. Бул жолку биргелешкен көргөзмөгө Казакстан, Польша, Орусия, Түркия жана Өзбекстандан 30 ашык компания катышып, анда Кыргызстанда жасалган аттуу медициналык жабдуулардын жана буюмдардын презентациясын өткөрүү да каралган. Иш-чара 2 күнгө созулат. Көргөзмөнүн негизги максаты саламаттыкты сактоо тармагын өнүктүрүү болуп саналат. Бул иш-чаранын эң негизги максаты саламаттык сактоо сферасынын Кыргызстанда ошол менен катар эле ошо Ош түштүк региондоруна өнүктүрүү. Ошол менен катар эле көптөгөн жаңы компанияларды алып келүү, инвестицияны өнүктүрүү Ош облусунун саламаттык сактоо тармагында иштеген врачтардын өзүнүн квалификациясын көтөрүү. Ошол менен катар эле бул Ош облусуна жаңыдан медицина тармагына технологияларды, медициналык препараттарды алып келүү болуп эсептелинет. Бул көргөзмө медицина илиминин, медицина тармагынын медицинага болгон кээ бир проблемалардын чечилишине өтө көмөк көрсөтүүчү көргөзмөлөрдүн бири. Мен ойлойм, ар бир көргөзмөдөн кийин биздин өндүрүшчүлөрдүн, ошондой эле медицина тармагынын ортосунда, медицина жабдыктарынын өндүрүшчүлөрүнүн ортосунда кандайдыр бир келишимдер түзүлүп, Кыргыз Республикасына жаңы-жаңы медициналык технологиялардын, жаңы-жаңы медициналык жабдыктардын жана медициналык буюмдардын алынып келинүүсүнө өтө чоң өбөл көрсөтөт. Коомчулукка Гүлзат Мамытбек деген ат менен таанымал блогер Гүлзат Алымкулова алдамчылыкка шектүү катары кармалды. Милициянын маалыматына караганда ага каршы арыз менен 1-май райондук ички иштер башкармалыгына 7 адам кайрылып, жалпысынан андан 110 000 долларлык зыян тартканын айтышкан. Арыз жазгандар ал адамдардын ишеничине кирип, тез арада өтө көп киришет табууну убада кылып, милдеттемелерин аткарбастан жашырынып кеткен деп билдиришкен. Сотко чейинки териштирүү жүрүп жатканы, ал Кыргызстандан 2020 жылдын февралында чыгып кеткени, кылмышка шектелип жатканы өзүнө ошол жылдын 8 июнунда айтылганы, 13 июлда бөгөт чарасы аныкталганы, бирок өзү издөөдө болгондуктан иш убактылуу токтотулганы маалымдалды. Милициянын басма сөз кызматы билдиргендей, кылмышка шектүү 25 октябрда Кыргызстанга кайтканда кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бул саатка делген маанилүү кабарлардын топтомун азырынча мына ушулар түздү. Жаңылыктардын кечки толукталган чарылышын саат 19:00 түз эфирде көрсөңүздөр болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, амандыкта жолугушалы.